Бизге коркутуп үркүтүп болуп атканын уккан жокмун. Бирок мен негизинен өзүм көз карашымды айтып кетейин да. Мен негизинде көз карашымда биз мисалы улут бүгүнкү күндө жазылганыбызга ушу жазуу немесинен архивтерден табылганда, бул жерде Кытайдан жана башка өлкөлөрдүн архивтеринен табылганда кыргыз улутуна 3000 жыл болуп отурат да. Бул такталганы. Ошол 3000 жылдан бери ар бир улутту сактап келген 5 мисалы тил, анан каада салт экен да. Şu tilibizди унутпасак, каада салтыбызды сактасак, биз улут боюп, кыргыз улуту сактала берет да. Ошон үчүн кечеги 8-мартта биздин ушул Алайдын каны шаз деп аталган эң негизги кыргыздын кыйын кызы, кыргыздын кыйын апасынын ушу Курманжанда атканын сүрөтүн көтөрүп чыгып алып, башка жака колдонгону бул өтө туура эмес бир көз караш болду да. Коркунучтуу нерсе болду. Бул коомчулукта резонанс жаратты. Ал эми бизди ушундай бирөөлөрдү коркутуп атат деген сөз бул негизинен туура эмес. Мен ойлойм, андай башка жактын көз карашын, башка жактын каада салтын, башка жактын ошондой кылып жашап атканын бизге алып келип, баягы ушундай болушуңар керек деп айтканда мен толугу менен каршымын, колдобойм. Ошону укук коргоо органдарынан, МВДдан жана ГКМБден талап кылабыз. Ушундай эч качан кайталанбасын.